имиллахи рахманир рахим ассаламу алейкум урматтуу көрөрмандар жана угармандар бүгүн сиздер менен мен санжарбек ташматов жума кутпасы берүүсүндөбүз бүгүнкү берүүбүздө аманат туурасында сүйлөшмөкчүбүз урматтуу угармандар көрөрмандар биринчиден алла таалага чексиз мактоо айтабыз андан кийин сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейки васаламг салам салаваттарды айтып аманат жөнүндө сөз кылабыз аманат ислам дінінде аманатқа бекем болу чоң мааниге ээ аманат турасында көптөгөн аяттар хадистер келет Аманатқа үндөгөн аманатты этият қылу бойынша, аманатты сактоо бойынша, қиянаттық кылбоо турасында аяттар хадистер көп келет бирок бірінші аманат дегенде köpçülüğü vaxta biz e, mal mülktü kılavuz görüncü. Ege amınat bergen bozuk. Böyle amınat taşlap etken bozuk. Oşunu kayır ordunda amınatın manisi andan terenerek, Andan çoğrak nesilerde, andan görük nesilerde Demek ki amınat degen de bilinci ar aksını veriyor. ar bir өз орнына қоюыны аманат деп билет экенбиз ошон үчүн аятта хадистерде келгенде кээ кээбирки аяттарда кандай бир бөлүгүнү камтып келген болсо кээ бирки аяттарда дагы бир башка бөлүгүнү камтып келет бүгүнкү берүүбүздө аманат жөнүндө аманат туурасында сүйлөөнүн бир нече себептери бар себеби бүгүнкү күндө коомчулукта Аманатқа бекем аманатты сақтаған адамдар көп бар бирок ошолор менен эле биргеликте аманатты сактабай койгон аманатка кыйнат кылып койгон жерлери дагы бар да ошон үчүн бүгүн аманат туурасында сүйлөшөлү аманаттын түрлөрүнү аманатты кантип сактайбыз туурасында сүйлөшөлү дедик кээ бирде биз аманатка кирбейт деп түшүнүп калган нерселер бар ошолорду дагы эскертип айтып кетебиз демек эң биринчи аманат бизге берилген нерсени же болбосо кайсы нерсе болбосун өз ордуна коюу экинчиси өз акысыны берүү дагы аманат болуп эсептелет экен аятта курани каримде аллах тааламаа сүрөсүнүн жетимиш экинчи аятында алла таала мындай дейт бисмиллахи рахмани рахим إِنَّا <يصفح> عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَ أَنْ يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانِ إِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا دخل الله العظيم الله الله أصمان جير ошол биз берген аманатты биз жүктөгөн аманатты көтөрө албай калышты анан ошол аманатты инсан алды деп алла таала бул жерде айтып жатат демек бизге инсанга чоң аманат берилген ошол аманат экиге бөлүнөт биринчиси алла таала тарабынан берилген аманаттар экинчиси адамдардын аманаттары алла тааланын бизге аманат кылып берген нерселери биздин ден соолугубуз биздин динибиз биздин дене мүчөлөрүбүз биздин өмүрүбүз алла тааланын буйруктары кайтарган нерселери ушулардын баардыгы бизге аманат болуп эсептелет ошол аманаттын ар бирине биз өзгөчө көңүл буруп сакташыбыз керек өзүбүздүн дене мүчөбүздү сақтағандай өмүрүбүздү сактагандай алла таала буйруган нерселерди аткаруу аманатты сактагандык болуп эсептелет ал эми алла таала кайтарган нерселерди кылып коюу аманатка кыянаттык кылган болуп эсептелет экен жана алла таалам момундарды сыпаттарын айтып жатканда алар өздөрүнүн аманаттарыны сакташат аманөткөй болжот болушат деп момундардын сыпаттарында дагы ушул нерселерди айтып кеткен демек бул момун мусулмандын чыныгы өзгөчөлүгү ушул нерсе болуш керек экен сүрөүнүн сегизинчи аятында момундардын бир өзгөчөлүгү демек ал жерге берсең аманат берсең аманатың сакталат аманат койсоң аманатың сакталып ордунда сакталып бере турган жерге берилет дей эми айтып кетсек дагы аманаттын башка түрлөрүн айтып кете турган болсок ар бир башчыга кол астындагы адамдары аманат болуп эсептелет ар бир башчыга ошонун колунун астында иштегендер анын аманаты болуп эсептелет ошондой эле өкмөттө иштегендердин ар бир чоңдун астында адамдар бар мамлекет башчынын астында өзүнүн эли бар андан кийинкилер болуп ушинтип ар биринин колунун астындагы адамдар ага баш ийген адамдар ошол адамдын аманатында болуп эсептелет Allah kabirken ayıları, Allah kabirken malı, maamüle, akıllı mamlısi, şunlardan bardakı, şun, ıı, job çeşitlilik tuğ adamdan moyunda, amanat bolu sepetler etti. Şundayla her bir ıı, kesiptin yerlerinde davan özünce amanat var. Medisina bölümde adamlarla, şun adamların dinsoloğu, ıı, adamların kelleciği, şun adamların moynunda amanat. Iı, жолдогу жол эрежелерин сактай турган адамдарда адамдардын коопсуздугун сактоо дагы ошолордун мойнундагы аманат кайсыл жерде ошол аманаттар сакталбай калган болсо демек ошол адам өзүнүн кесибине кыянат кылганы менен бул кээде мен жеке өзүмүн ишим үчүн эле же болбосо өзүмдүн пайда зыяным үчүн эле ушундай кылып атам деп ойлошум мүмкүн бирок чындыгында андай эмес ал ошол алла таала берген аманатка кыянат кылып жаткан болот экен буларды дагы кененирээк сүйлөшөбүз азыр бул аманатты сактоо адамдын ыйманына далалат кылат кайсы бир адамдын аманатка бекем болгон болсо демек ал адамдын ыйманы бекем ыйманы толук экен деп айтылат ошон үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи алам айткан кимдин аманаты жок болгон болсо ал адамдын ыйманы толук болбойт деп айткан жана алла таала адамдарға ушундай адеп ахлак шындығында алла таала адамдарға адеп ахлакты жүрүм турумду біздің жеген ішкенімізді ырыскы кылып бергендей эле алла таалам адамдарға адеп аклакты дагы ушундай ырыскы кылып берет экен кээ бирки адамдарга ушундай ал адамдардың ырыскысы адеп ахлагы ушул жагынан өте жақсы мысалы үшін азыр біз айтып аткан аманат аманатты сактайт берген аманатка алла таала буйруган нерселерди аткарат қайтарған кайтарган нерселерден кайтаралат адамдардын аманатындагын кудайдын аманатындагын өзүнүн иштеген жерінде өзүнүн бөлімінде кол астында иштеген адамдарга өзүнүн үй бүлөсүнө аманаттарға бекем демек ал адам ушул алла тааланын жақсы ырыскысынан чоң үлесі бар деп есептеледі экен ошон үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алехи лам айтат ми дейт ушул пайгамбарыбыз саллаллах ейхи салам сенде ушул төрт нерсе болгон болсо ушул төрт нерсе болгон болсо сенден башка нерсе табылбай башка нерсе жок болуп калса дагы эч кандай сен кайгырбай капа болбой койсоң болот дейт төрт ахлакты адеп ахлакты айтыпт эң биринчиси чын сүйлөгөндүк экинчиси аманатка бекем болгондук үчүнчүсү адеп ахлактын жакшылыгы жана адал тамактан жегендик эгерде ушул төрт нерсе сизде табылган болсо урматтуу көрөрман угарман ушул төрт нерсе сизде бизде табылган болсо демек биздин эң чоң утугубуз эң чоң байлыгыбыз ушул болот экен жана бул аманатка бекем болгондук бул дүйнөнүн дагы акыреттин дагы бактысынан экен ошон үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ар дайым дуба кылат эле Allahumma inni a'udhu bika min al jur, fa innu bi isad dajjay. Wa a'udhu bika min al khiana, fa inna bi isad bitana. Allah talaman aşkalıktan, kedişlikten, kim bağlıktan, cana kılığından Allah taladan ardayım sahtan usulanık. Demek kim de kim Allah tala nın buyruklarını atkarsa amanet köyü olgamasa al adam bu dünyanın dağın akıretin dağın бакытына жетет экен анан бұл кээде бұл аманатты сақтағанда мындай нерсе дагы келип калат да де да аманаттың иесі жаман адам болып калган болса же болбосо душманы болып калган болса же болбосо келишпеген адам болып калган болса аманатты бермей -бе койсом бола береді бұл адам жаман екен бұл адам өзі әділетсіз екен бұл адам өзі бирөөнүн акысын жеп жүрген екен демек мен дагы буга кыянат кылып койсом болот деген туура эмес түсініктер бар ошон үчүн алейхи саллалахуалейхи эмес мына бул жерде аалымдардын сөзүн айтып атат бул жерде үч адамдын аманаттары үч нерсе жакшы адамга дагы жаман адам болсо дагы сөзсүз түрдө берилиш керек дейт ошолордун эң биринчиси аманат экинчиси келишим үчүнчүсү туугандык мамиле демек аманатты ал адам жакшыбы жаманбы алкашпы кандай адам болбосун бирөнүн акысын жеп егер де ошол адамдын аманатын алган болсок сөзсүз түрдө беришибиз керек экен ал адамдын ким экендигине карабастан экинчиси келишим кандай адам болбосун ошол адам менен келишим кылган болсок келишимдин үстүнөн чыгышыбыз керек экен ал эми үчүнчүсү тууганыбыздын ал адам тууганыбыз жакшыбы жаманбы кандай болгондугуна карабастан биз туугандык мамилени үзбөшүбүз керек экен демек аманат башында біз айтып аткандай бир эле багыттуу эмес бир эле мал дүйнөгө ичине камтыган эмес аманат баардык нерселерди камтыйт экен адамдын өзүнүн абийири өзүнүн бала чакасы бала чакасынын абийири дагы адамга аманат ата энеге аманат ушул нерсе өзүнүн абийрини кыздарынын ә, балдарынын абийирини туш келди жерге ар кимге таштап койбостон сакташ керек эгерде да сактабаган болсо аманатка кыянат кылган болуп эсептелет экен дагы бир өкүнүчтүү нерсе кээде жакында эле бир окуяларды уктум мен өзүм жакын адамдарыман ооруканага барса боюнда бар келинин алып барган экен оору бар экен деп акча алыш үчүн эле боюнан түшүртүп қайра-қайра кейін боюна боюнда болып атат экен келиннин аны кайрадан кийин текшерсе башка жерден текшертип көрсө чындыгында ал оору ал адамда жок экен акча алыш үчүн эле ушундай кылып демек бул адам ушул акча үчүн ушул аманатка кыянат кылып жатат биз эгерде биз врачка бир врачка бир дарыгерге барган болсок биздин ден соолугубуз биздин акчабыз ал адам үчүн аманат да биз барып мен ушул ден соолугумду көрсөткөнү келдим текшерткени келдим аманат ага биз ишенип барып атабыз менин ушул ден соолугумду карап бериңиз текшерип бериңиз кайсыл жерде кандай болгон болсо чынын акыйкатты айтыңыз деп а бирок ал аманатка кыянат кылып бир аз акча үчүн жок жерден операция кылып же болбосо жок жерден бир мүчөсүн алып койгондор кесешип турат ошон үчүн бул эң чоң кыянат болуп эсептелет экен дагы бир жыл болуп калды бул мурунку жылы экен оору башталган жылы бир жакын жакындарыбыздан бирөөсүнү жок эле жерден ушинтип барып эки бутун кесиш керек экен деп ушундай диагноз чыгарып коюптур андан кийин бир аз убакыт өтпөй эле буту кесилбей эле жөнөкөй эле барып башка табигый дарыланып эле айыгып кетт демек бул жерде диагноз туура эмес коюлган бир аз акча үчүн элестетип коюңуздар адамдын ден соолугуна келечегине кандай кыянат кылып коюп жатышат ошондой эле адамдардын карапайым адамдардын дини ар бир мечиттин имамы же болбосо ошол жердегиада адамга ошол жердеги адамдардын дини аманат болуп эсептелет ошол адамдарга керек болгон нерсени айтыш керек керек болгон нерсени жеткириш керек өзүнүн каалоосуна же болбосо бирөөлөрдүн каалоосуна ылайыктуу кылып ошол ал адамдарға керек болған аманатты алардын динини бұрмалауыш керек же болбосо өзүнүн кемшілігіне ылайыктуу кылып динди ошол нерсени бул жакка буруп койбош керек ошол айтылган буйрулган нерсени адамдарга керек болған аманатты ордунда керектүү түшүнүктүү даяр кылып түшүндүрүп бериш керек демек адамдардын ошол қарапайым кайсы мечит болбосун кайсы айыл болбосун ошол адамдардын дини ошол адамдардын имамында мойындағы аманат болуп эсептелет ошол адамдарга түшүндүрүш керек ошол адамдарга насаат кылыш керек ошол адамдарга эскертиш керек ошол адамдардын дини ошол адам имамга аманат болуп эсептелет билбеген болсо сурап билип туурасын айтыш керек эгерде билбей айткан болсо ошол аманатка кыянат кылган болуп эсептелет экенү бүгүнкү күндө чындыгында дүйнө жүзүндөгү коомчулук ушул эң чоң аманатка муктаж болуп турган учуру биздин мамлекетибизде дагы ошол башка мамлекеттердин катарында деле канчалаган окуялар болду элдин ә, мамлекеттин аманатына кыянаттык кылып өзүнүн напси үчүн өзүнүн келечеги үчүн өзүнүн жакындары үчүн канчалаган адамдар элибизге жерибизге мамлекетибизге кыянат кылып койгондугун көрүп жатабыз демек бүгүнкү күндө дүнүйө кандай муктаж аманатка бекем болгонго муктаж болгон болсо бүгүнкү күндө биздин коомчулугубуз дагы ушундай муктаж болуп турат экен элибиз жерибиз мамлекетибиз бул ошул мал дүйнө адамдардын акысы боюнча ошондой эле ар бир үй бүлөдө дагы ошол үй бүлөнүн аманаты ата эненин мойнунда карындаштар эжелер ошол үйдүн эркектеринин мойнунда болуп эсептелет аманаты балдардын тарбиясы балдардын келечеги Oşul adamın übürünün çoğunluğunda erkeklerinde atasının enesinin moynunda çok amanat bol sepetler ed. da yele bizdin bugün kugündöğü mülk etiyoruz. Oşul bugün kugünde cehvatkan adamlardan muhunn daga amanat. Kerecikteki muğunga, gelecekte bizdin balaca kavuzga, kerecikteki bizdin nevi bizim oruk dukumuzga. Oşul mülk ettiği ушул өзүбүздүн қада салтыбызды өзүбүздүн маданиятыбызды өзүбүздүн элибизди өзүбүздүн жерибизди аманатты сактап биз ошол өзүбүздүн келечек муунга өткөзүп беришибиз керек кыянат кылганда кандай болуп калат ошол бизге берген аманаттарды сактабасак өзүбүздүн қада салтыбызды сактабасак динибизди сактабасак өзүбүздүн келечек муунубузду балдарыбызды жаңы төрөлбөй аткандар үйлөнбөй аткандар ушул жерде чоң жоопкерчиликти сезишибиз керек биз балдарыбызды үйлөшүбүз керек кыздарыбызды турмушка беришибиз керек балалуу болуш керек биздин эртеги келечектеги келечек муунга биз ушул мамлекетти элибизди жерибизди өткөзүп беришибиз керек эгерде элүү жылдан кийин биздин мамлекетибизде жашаган адамдар өзүбүздүн адамдарыбыз өзүбүздүн бала чакабыз жок болгон болсо биздин мамлекетибиз жерибиз каада салтыбыз маданиятыбыз динибиз Жоқ болуп биз дагы чачыранды болуп жок болобуз ошон үчүн ушул бизге берилген мойнубузга жүктөлгөн аманатты сакташыбыз керек экен аманаттын дагы бир өзгөчөлүгү аманат аманат болгон жерде адамдардын ичинде бири бирине ишенимдүүлүк ошол коомчулукта бир ырайымдуулук мээримдүүлүк бир жыргалчылыкты көрөсүң бүгүнкү күндө базарга барып кайсы жерге барсаң адамдар бири бирине ишенбейт бирөөгө барып мен бир нерсе алып кетейин же бирөөгө бир нерсе таштап кетиштен коркот адамдар эмнеге дегенде ишенбейт аманатка кыянат кылып коюшу мүмкүн дейт чындыгында биздин ата бабаларыбызда мындай нерсе болгон эмес бул бүгүнкү күндө адамдардын баардыгы көпчүлүк адамдар ушул убактылуу нерсе менен алек болуп калгандыгыбыз үчүн көпчүлүгүбүздө ушул нерсе жоктугун байкасак болот базарга барып эле бирөөдөн тааныбаган бирөө экинчи адамга бир нерсе бериши кыйын аманат кылып таштап кетем же алып кетем деп ошондой кылыш дагы кыйын чындыгында мындай нерселер биздин тарыхыбызда ислам тарыхында мындай нерселер болгон эмес бир окуяны азыр эстеп турам умар разиаллаху анхуның убагында болуш керек абузар разиаллаху анху өзү билбеген йемендик башка адамды мен өзүмдүн кепилдигиме аламын дейт ал адам ошол йеменге барып ата жол жолугуп кегенге чейин ушул адамды мен өз кепилдигиме аламын дегенде сахабалар дағы, Нумар разила да коркуп кетет ыя абузар сен өзің билбесең танымасаң бұл адамды сен қатып өзің жоопкерчилигиңе алып атасың балким бұл адам барып келбей коюшу мүмкүн жоголуп кетиши мүмкүн качып кетиши мүмкін кантип алып атасың дегенде мені өкіндірген нәрсе мені коркуткан нәрсе ал жанагы емендик киши мындай деп сұрайды екен менің жоопкерчилигимди ала тұрған адам барбы деп сұрағанда ешкім ким унчукпай турганда абузар мен аламын деген екен да ошондо абузар мындай деп жооп берген экен адамдардын арасында жақсылық калбаптыр деген сөз болбосун деп ушундай коркунучтуу болсо дагы мен жоопкерчилигиме алдым бул окуя ошол бир адамдын өлүмүнө шектелип ушул бир адамдын өлүп кокустуктан өлгөнбү ошол адамдын эгерде келбей койсо абызардын башы алынып кетиши мүмкүн экен эле ошондой коркунучтуу болсо дагы аманатты мойнуна алыптыр эмне үчүн адамдардын ичинде жақсылық жоқ екен адамдардың арасында жақсылық жоқ болып калыптыр деген сөз болсын деп ошондай коркунучту мойнуна алган экен демек урматтуу угармандар көрөрмандар биз дагы аманатыбызга ушундай бекем болушубуз керек экен адамдардын ичинде жакшылык калбаптыр деген сөзгө калбаш үчүн ар бирибиз аманатыбызга алган аманатыбызга берген аманатыбызга адамдардын ичиндеги аманатка жана алла таалам бизге буйруган аманаттарга бекем болушубуз керек экен Demek azır ki, ki biz nesiller en birinci adam, insan, her bir insan özünün dinine, işenimine amanat buluş gereken. Yani Oşul dini, işenimi her bir insan için, her bir akıllı adam için amanat. Al amanatı, kantip kan tip saktayın. namazın okuş gerek. Oroz olsun karmaş gerek. Kudur acıga barış gerek. Orozosun olsun karmaş gerek. Zeketini beriş gerek. Üçüncü de екет маселесине дагы токтолуп кетейін деп тұрам шындығында алла таала мал дүйнөнү байлықты адамдарға аманат қылып берді ошол мал мүлк байлық бір адамға берілген болсо ал адам ойлобош керек ушул байлықты ушул мал дүйнөнүм менің өзгөчөлүгүм үшін же болбосо менің жақсылығым үшін берілді деп элестетпеш керек чындыгында бул байлык ошол байдың қолында алла таала аманат қылып берді ошол аманатты өз ордунда сактайб бекен сактабай бекен аманатка кыянат кылабы бекен кылбайб бекен деп алла таала сыноо үчүн берди демек ошол байлардын мал мүлкүнүн арасында кедей кембагалдардын акысы бар ошолордун ушул аманатына кыянаттык кылбаш керек бүгүнкү күндө бизде канчалаган байлар бар колунан келген, келген бар. көп адамдар бар бирок ошону менен биргеликте эле кедей кембагалдар дагы өтө көп бизде бала чакасын бага албагандар үйү жок тамы жок өмүрү жок суусу жок кийими жок жегенге наны жок эт жебеген канчалаган кыйынчылыкты көрүп аткан үй бүлөлөр бар демек ошол ар бир байдын малынын мүлкүнүн арасында кедей камбагалдардын акысы бар экен ушуну унутпашыбыз керек ошол кедей камбагалдардын аманатына кыянаттык кылбастан убагында зекетини садакасыны үшүрүнү берип турушубуз керек экен ушул аманатка кыянаттык кылбашыбыз керек экен бұл аманатты сөзсүз түрдө біз алла тааланын астына барғанда бұл аманатқа жауап берет екенбіз урматтуу баланча баланча сага ушундай ушунча байлык берилген эле ушунча машина берилген эле ушунча үй берилген эле ушунча акча берилген эле ушул нерселердин садакасыны зекетини коло коңшуңдун туугандардын багалдардын жетим жесилердин акысыны бердиңби же ушул аманатка кыянаттык кылдыңбы кімде ким ошол алла таала берген нематтарға кыянаттык қылған болса ал адам сөзсіз түрдө не болот экен алла тааланын астында ушул аманатқа жауап береді экен экинчиси жоопкерчилик дагы бизге аманат деп айттық ар бир мекемеде иштеген ар бир үй бүлөдөгү атадан баштап мамлекеттин башчысына чейин ошол кол астындагы адамдардын баардыгы аманат болуп эсептелет деди ушулардын баардыгына аманат деп билип ошол аманатка кыянаттык кылбастан акыларыны берип мамилесинде дагы алардын ақысындағын берип ал адамдарга кыянаттык кылбаш керек экен <coughs> дагы аманат боюнча бизге берилген дене мүчөлөр дагы аманат деп айттык биз biz. бизге берилген көз бизге берилген кол бизге берген мүчөлөрдүн баардыгы алла таала бизге аманат кылып берген ушул нерселерди жок бул менин өзүмдүн мен каалагандай кыламын деп өзү каалагандай иштеткендики болбойт бул өмүр менин өзүмдүкү мен каалагандай кыламын кааласам астынып өлөмүн кааласам мындай кылып деп адамдын өзүнүн жанын кыюу же болбосо өзүнүн мүчөсүн дагы туура эмес жака иштетүү бул аманатка кыянаттык кылган болуп эсептелет экен алла таалам баарыбызды аманаттарды бекем сақтаған адамдардан қылған болсун деп алла таладан сұраймыз ошон үчүн мына бул жерде аятта алла таала мындай дейт анфаль сүрөсүнүн жыйырма аятында бисмиллахи рахмани рахим о иман келтіргендер, алла таалага жана пайғамбарға қиянаттық қылбағыла. өзүңөр біліп тұрып, сілерге берілген аманаттарға қиянаттық қылып қойбағыла деп алла таала өзгөчө иман келтіргендерге ескетіп жатады демек ар бирибиз бізге берілген аманатты сакташыбыз керек екен. Бізге алла таалам тилді берді ушул тилді дагы сөздү дагы біз этият кылып сүйлөшүбүз керек экен бул нерсе дагы бизге аманат экен менин тилим бар деп эле ар бир жаман сөзді, адамдарга коюлган доматтарды, ар кимге гыйбатты ә, ар кимди жамандаганды айтпашыбыз керек экен сөзсүз түрдө бул нерселердин баардыгына биз алла тааланын астына барганда жооп берет экенбиз демек урматтуу көрөрмандар угармандар бизге ушул нерселердин баардыгы аманат болуп берилиптир ушул аманаттарды сакташыбыз керек экен дагы аманаттардын бир өзгөчөлүгү дагы бири үй бүлөдөгү аял менен эркектин ортосундагы мамиле дагы ошол ар бир үйдүн ичиндеги сыр дагы аманат болуп эсептелет ошол аманатты эркек дагы аял дагы сыртка чыгарбаш керек ар кимге мактанып же болбосо үйүндөү ар нерсени ә, аялы менен эр мен, күйөөсү менен болгон мамилени башка адамдарга айтпастан ушул аманатты бекем сакташ керек экен алла таалам баарыбызды аманаттарды сактаган инсандардан кылган болсун андан кийинкиси Аманаттардың бири бул дагы бизге берилген бирөө аманат таштап кеткен болсо бирөө аманатты қойып турайын деген болсо ушул нерселерди дагы сактоо Бізге аманат болуп эсептелет экен ошон үчүн алла таала куран каримде мындай дейталла таала чындыгында алла таала аманаттарды өз ээлерине бергиле деп буйруйт дейт демек алла таалам бизди намазга зекетке орозого ата энени сыйлаганга буйругандай эле аманатты дагы өз ээлерине бергенге буйруп жатат экен демек алла таалам баарыбызды аманатта сактаган чыныгы момун болгон адамдардын бардығы биздин ә, жамандыгыбыздан амандыкта биздин ә, бизден ә, ә, залал залал тартканга же болбосо бизден жаман нерсе көргөндө көргөндөн саламаттыкта амандыкта боло турган инсандардан кылсын деп алла тааладан сурайбыз элибизге жерибизге мамлекетибизге алла таалам аманчылыкты берген болсун баарыбызды алла таалам өзү сүйгөн аманаткөй инсандардан кылсын деп алла тааладан сурап кетебиз алла таалам жума намазыңыздарды кабыл кылган болсун билип кылган билбей кылган күнөөлөрүбүздү алла таалам кечирген болсун кийинки берүүдөн кайрадан жолукканча саламатта калыңыздар السلام عليكم ورحمه الله وبركاته